Тынарды таанып атасың да. Тынардын аялы өзүн эми тааныды го. Мен азыр бир ырды ырдап берейин. Эми албетте, бул ырды жакында эле ырдап чакыр даярдадык. Азыр бир ырды ырдайын, ошондон кийин Тынар эжени чакырайын. Азыр даярданып алсын эми. Торпоктон даярданышы кыйыныраак болуп атат да. Ошон үчүн эми даярданганга чейин бир чыгарма жаңыртып коелу. Каалоочулар, бийлей. Кадимки кыргыз кол менен. Тынар Курманалиев. Теке, теке, поклон койчу. Ай, молодец. Катып калды Тынар экен. Рахмат. Эми Тынар ака, мына сизди сурады, Тынарды чакыр дейт. Тынар кана? Тынар ака кана? Ушуну бетинен бир өп коем, жака. Бер, бер. Атасы каяктамын? Сизби? Эң кичинекей окшойт а? Небереби? Небереби? Ошол мына жашта болбосо керек болот. Неберени этият кылгыла. Турчу да, Тынар ака дейт. Көп жакшы ачуучубуз, өп коюңузбу? Каныбек Расыхов, кол чаап коюңуздар. Мен Нарайындын устаттын баласы, бияка дагы бир устаттын баласы. Канат чакыр, Канат келип койчу мына. Канат Мадымаев деген, бул Дөөлөт Мадымаев агайдын баласы. Бирөөсү Дөөлөт агайдын баласы. Бирөөсү Рахман агайдын баласы. Ушул экөө жүрөт жанында. Как то булардын атасы мени өлтүрүп коюп, мен жанымда. Тынар ака. Сиздин жаныңызда биз жүрөбүзбү? Мен атам раматылык өлөрдүн алдында айткан, балам, сага бир аманатым бар деп. Кандай аманат десем, ушу торпокту сага таштап кетип атам. Ушуну карап жүр деген ака. Атам мени сага таштап кеткен. Ооба. Мени го сага таштап кетти. Катындарын кимге таштап кетти атам? Неме, өткөндө ушинтип экөө менин жанымда жүрүп, мындай мындай десем, Наркынс айтат, ака, жетимдин башын салаган жакшы болот дейт. Мен экөөнүңүз саламат болсун, тырмап деле көрдүм, эчтеке болгон жок. Жетимбиз дейт. Мына мисалы үчүн мен жетиммин десем болот. Экөөнү тең, мына менде ата да жок, апа да жок. Мына сенин, Кудайга шүгүр, атаң жок болгонун апаң бар. Каныбек, сеники Кыргызстан жарымы сенин апаң жакан. Evet, Тынар ака, бир ыраазычылык айтып коеюнчу ушул жерде сизгечи. Атамдын күйөрмандары да келип отурат бул жерде. Жакында эле атамдын эскерүү концертин Бишкекте өткөрүп, ошондо Тынар ака өзүнүн эң чоң жардамын берип, менин колуман жетелеп, Ак үйгө алып барып, депутаттар менен тааныштырып, чакыруу баракчаларын таркатып, ошол концертти эң жогорку деңгээлде өткөзүп бердиңиз, ака. Мына кол чабууну атамдын күйөрмандарынын атынан кабыл алып коебуз, ака, сизге. Ыраазычылык болсун. Анан ака, мындай буюрса, мына Канаттагы менин өкүл балам болот, билесиз. Канаттагы буюрса жакында Дөөлөт Мадымаев Айша атамдын эскерүү концертин өткөрөйүн деп турат. Ошондо дагы Канатты колунан жетелеп, Ак үйгө алып барып, эскерүү концертин өткөрүп берип коем, ака. Мен өзүм да концерт коем же экөөң атаң эскерип эле жүрөм кайрыласам. Эмне болуп эле эскерип койсоңуз эми, ака? Мен силерге эмне, похорон менен начальнигимин? Биз деле, ака. Бир жолу атаңарды казып алып келип бербейм жашыңарга. Мен да концерт коем, мен кайрылбасам ошо атаңарды эскерип жүрөм. Жок, ака, биз деле эми Кудайым өмүрүңүздү узун кылсын, ака, 100гө чыгып. Сиз деле мына көзүңүз өтүп кетсе, өзү мына көзүнүн өтүшү кыйын өзүчө. Биз деле Канат экөөбүз сиздин балаңыздын колунан жетелеп, Ак үйгө алып барып, сиздин концертиңизди өткөрөбүз, ака. Каныбек, эми канча жашайм, Кудай билет, Кудай берген өмүрүмдү жашайбыз. Эгер жашатай менин көзүмө өтүп кете турган болсо, ал ак үйдөгүлөр силер өздөрү концерт коет менден кутулганга шүгүр. Калыбек Разыков, Канат Мадумаев, кол чабыңыздар. Калыбек, Канат, бул жигит биздин Насип Калыков деген жигитибиз. Ушу биздин концерттеги ырларды, музыкаларды бүт баары ушул жигит аранжировка кылып, биздин негизи биздин концерт жандуу үн менен. Ошон үчүн мындай ушул жигитибиз, аты Насип, Кара-Суудан болот. Ушу концертте ушул жерде турат, ушул концерт бүткүчө. Сен үйүнө барганда иш кылма, тура берсин ушул жерде. Өзү мурунуна торпок байлап койсоң деле турат өзү. Бул пайдалуураак. Насип өзү бойдок жигит, үйлөнүп элек. Канчанчы жылкысың? Үйлөн десем жүрөт да. Канча, канчанчы жылкы элең? Канча? Карачы, 2004тө айтат эмес, 84 дейт. 2004тө айтат да, жашпын дейт. 84 деп сүйлөп. Залда 84төр барбы? Жок, көрдүм, 84төр өтүп кетти уже. Сен менен тең эч ким калбаптыр. Мен айттым да, үйүнө барсаң, эми ата энең ошо да, Тунар, муну үйлөнбөйсүңбү десем, мына Элмаханы көтөрүп келип, ушу жаңы чыгыпты, ушуну 200 миңге сатып бериңиз мага, сатып алып бериңиз. Мен айттым, аяла албайсыңбы десем, жок да, ушуну 200 миңге алды. Буга чейин бир жерден бирөө чыккан, эки баласы менен 130 миңге берет эле. Ошону ал десем, болбой, ушуну алды. Чын, эки баласы менен жакшы да, сразу балалы болом деп улан болуп отурбай, үйлөнүп, кийинки айдан пособие алып отура берет эле. Жүрөт эми мына жашай берем, Ямаха менен бактылуу болом. Негизи, ассаламу алейкум, урматтуу бүгүнкү концертибиздин кадырлуу коноктору, күлкү күйөрмандары, сатира сүйүүчүлөрү. Жакшы тилек жарым ырыс дейт го. Мындан 1,5 жыл мурда койдук беле концерт ушул жерде, 1,5 жыл болуп кеттик эле. Мына дубабыз кабыл болуп, Аллам дагы жакшы күндөрдө сиздер менен ушинтип жүз көрүшүп, дидарлашып отурабыз. Кудай ушундай күнгө жеткиргенине, көргөзгөнүнө шүгүр. Бүгүнкү концертке куш келипсиздер. Азыр балдар айтат го, залда канча адам бар экен десем, 100дөй адам бар экен дейт да. Мына азыр эми кимдики кыйкырып атат? Сиздики кыйкырып атат. Мана өзүңүздөн сүт чыкпагандан бериң апасынан, эмне кыласың? Бул өзү мындай баланы аялдар карачу да, кийинки учурда эркектер карап, ушундай болуп калганбыз апасы. Аягыдай жок. Биз азыр бала карап атабыз, 4-5 жылдан бизден кийинкилер эмизип калбаса эле болду. Канча киши бар экен десем, 100дөй киши бар экен деп атпайбы. Анан мен биякта отуруп ойлондум, жакшы дедим. Бүгүн азыр мисалы үчүн мал карай турган учур, жумуштуу учур да, күзгөн мал бүт талаа жүрүш, мал караган жумуш. Мен айттым, ушу мал караганга эмесине карабастан, эгин жыйнаганына карабай келген болсо, значит, ушул айылда биздин ушундай 100 зрителибиз бар. Булар январда келсең ham ушу, февралда келсең ham ушу, мартта келсең ham ушу. Ошон үчүн мен коркпой, ошол жерде 100 зрителим бар экен, келе берсин керек экен. Бир байлакта мынакей ушундай. Неге болбосо келбейт? Ушундай болдубу? Ошо апасы менен келет дагы, апасы залга отургузуп, өзү телефондо болот. Наркы менен сүйлөшөт. Каяктасың десе, концерттемин дейт. Ким келди десе, билбейм, бирөө сүйдү, билбейм дейт. Тааныбайт да булар мени. Булар наркы сурайт анан. Ким сүйлөп атат десе, билбейм, жарым сааттан тажикке окшош бирөө чыгып сүйлөп атат. Тааныбайт да. А булар беркиндей концертке келет жана ал басты, мени басты, анан сени басты. Жаман келет ошого. 2 жыл мурда Ошто торговый центр ачылган. КВГда торговый центр ачылып калды чоң. Ушунун ачылышына келип кетпейсизби деп чакырып калышты. Макулдап, Бишкектен учуп келдим. Келсем, ошол концерттин мен ачылышында, концертке Кайрат Нуртас деген Казакстандын эстрада ырчысы бар. Ошол жигит да катышып калды, чогуу катышып калды. Концерт мен алып барып атам. Азыркы жаштар, анан карындашым, силер Кайрат Нуртасты көргөндө өзүңөр жоготуп турбайсыңарбы? Азыркы жаштар Кайрат чыкканда кадимки кыргызча чыгып кетет экен. Кайрат Нуртас десем, сахнага чыкса, «Кайрат, Кайрат!» дейт. Шулап жүрдү Кайрат. 20 жылдан бери катташып жүрүп, жоголуп жүргендей болуп. Кайрат, Кайрат. Алар бизге окшоп костюм шым кийбейт экен апалар. Жөн эле алар баягындай кеткен кечинде аксакалдар ала кийип жатасыңар, кандай эле асты үстү менен. Лазим эле дейт, ал кечээ келет, лазим эле дейт. Ошо акса кыздар келип алып, «Кайрат, Кайрат!» деп канчадан тартат деп. Эмне кыласыңар Кайратты шымы силер? Дагы жаш Кайрат экен, мен Кайраттын ордуна чечип берип эле, точно ушу керек болуп атабы? Ушунда менин концертим ушул 35-40 жаштан өйдөкүлөр керек да. Кудайга шүгүр, мен жана келатып айтып келдим. Мен башка жерлерде деле концерт коюп жүрдүм да, эми күнүгө эле жана чапкан сайын көз чыга бербейт дегендей эле, күнүгө эле концертим боло бербейт. Бирок мен билгенден ушул Өзгөн районунда, Кара Суу, Кара Кулжа, Алай, анан өзгөчө Ноокат районунда мен бир да концертим отмен боло элек да. Кай жерге барсам, ушу келесиздер да, Кудайга шүгүр. Мен ушуну тамашалап айткам, өзү мени бутума тургузган кара суулуктар менен ноокаттыктар, чын. Кай жерге концерт. Быйыл сахнага келгениме 25 жыл болуптур. Рахман агайдын колуна келип, 2000 жылы келген экен, 25 жыл экен. Быйыл январдын 1-январдан 5-январга чейин Ошто сахнада 25 жыл бир чоң концерттин үстүндө иштеп атам. Анан ушу 25 жылдан бери сиздерге рахмат, мени багып келатасыздар деп. Чын, мени баккан силер, машинамды деле силер алып бердиңер, үйүмдү деле силер алып бердиңер, үйлөдүңөр бир эмес, эки жолу. Мына дагы эле көзүмөн көрүп турам, керек болсо дагы алып беребиз деп атасыңар. Негизи жакшылыктар болсо, ушул апаларыбызды көрүп, мына дөөлөттүү, бактылуу карылыкка жеткен жакка, ушул тойлордо кээде ушуну тост сүйлөп калышат го апалар. Жана калып айтат го: «Апа, 90го эме, 100гө чыгыңыз, 120га чыгыңыз», — дейт го. Мен ойлойм да, ушул 120га чыгыңыз деген ушул каалоо эмес, ушул каргоо болсо керек деп ойлойм да. Чын эми элестет, 120га чыгып алсаң, сен менен тең эч ким калган эмес, элестет. Өзүңө кың жүрөсүң. Адам карыган сайын жаш болуп калат деп атат. Элестетсең, эшикте 120 чыгып, неберең деп кум ойноп отурган. Кургакчылык болсо да, элдер сенден көрүп, жаан жааса да, сенден көрүп, ушул жаан жайт эле дегендей болуп. Чын да, ошон үчүн Кудай канча жаш берсе, эң башкысы дөөлөттүү, бактылуу карылыкка жетиш керек. Эми ушул концерттин башында бир нерсени айтып коеюн. Мен жакында Россияга концерт коюп барып келгенде, ушул сөздү ошол жакта айтып келдим да, эми ошону сиздерге да айтып коеюн. Мынтип беребиз го пенде. И мына үйдү куруп, эми биягынан эмес куруп керек эле, кочоккананы бияка буруп турам, бияка кирпичен мына песка уруп койсок эле деп жүрүшөт да. Баягы Россияда тура уул кыздарыбыз жүрөт, алды иштеп келип атасыздар. Мен ушуну айтайын, мындай экен: өлүп кетсин курбаган навесте. Очок дагы, навес дагы, сарай дагы качан өзүнүн ырыскысы болгондо бүтөт. Өзүнүн ырыскысы бар, анын Алладан берген бир ырыск бар, ошол болгондо бүтөт. Ага чейин мына бир келген жашооңуздарды, бир келген ичип жеп, ойноп күлүп, жыргап жыргап жашоо. Өлүп кетсин навес, бүтсө бүтсүн, кара жерге кетсин, жыргап ойногула. Жашоодо ошол нерсе калат. Мен эч кимди көрбөй элекмин, өлүп кетип, мына навесим бошонуп калып көмгөндө. Ошон үчүн бактылуу, дөөлөттүү, жакшы карылык кылып, баарыңыздар ушундай күндө Аллах баарыңыздарга насип эткен болсун. Мен ошол апаларыбызды көрүп, мына балдарды көрүп, балалыгың эсине келет да. Мен азыр мектепте окуп аткан балдарга таң калдым. Кечээ жакында бир жерде концерт койдо барсак. Жанагы библиотека бар экен, китепкана бар экен. Мына китепканага ким эң азыркы жолу кирген, китеп окуган? Мен азыр чөнтөгүмөн 1000 сом берем десем, эч ким жок экен. Залда 400дөй адам отурат, бир адам китепканага кирбейт экен азыр, бирөө кирбейт экен. Бүт баары телефон менен болуп кетиптир. Мектепте окуунун процесси биздин учурда башкача болчу го, азыр таптакыр башкача экен. Мен эсимде, кичинекей учурумда залда 77-жылкылар барбы? Алар деле өтүп кеткен окшойт э. 84 калбай калды, 77 деле бар дейт. Сен союз окугандар отурасыздар да. Мен эсимде, мектепте окуунун бир эмеси башкача болчу. Класста, ар бир класска кирсең, чоң Лениндин портрети турат эле. Лениндин портрети турат. Ага эжекелерибиз айтат эле, эжекем айтат эле: «Ушу Ленин биздин атабыз», — дейт эле. «Эй, Курманали, көзүң ачык, мына атабыз, сенин дагы атаң, менин дагы атам», — десе, ичимден ойлойт элем: «Саламатчы, көзү бир тууган окшойбуз», — деп ойлойт элем да. Ленин биздин атабыз деп отуруп, мээңе куюп коет. Лениндин баласы экенмин деп ойлоп калат элең дагы, үйгө келип алып, атаң подозрительный карайт элең го. «Мен Лениндин баласы болсом, мурун эмне кылып жүрөт биздин үйдө?» — дегендей болот. Качан болуп кетти? Мына жеңелер отурасыздар. Былтыр Бишкекте мектеп.